Анан абдан көп мындай ыплас нерсе жасагандарды сиз айтып бердиңиз. Азыр ошолордун үстүнөн арыз жазып, эми жагдай өзгөрүлдү да. Азыр айтып атабыз, баарыбыз оттепель болуп атат. Сизге басмырлаган тергөөчү, менимче, Теңир Борубаев деген иштеп атабы дагы эле? Дагы эле иштеп атат баягындай. Ошонун үстүнөн арыз. Ошол эле Сейитов деген дагы эле. Ошол эле Сейитов. Башкарманын. Ошол эле БШК, ошолордун баары. Баардыгы эле иштеп атат да. Жок, азыр ошонун үстүнөн арыз жазып, жоопкерчиликке тартканга аракет кыласызбы? Биринчи эме, инстанциядагы сот, биринчи райондун соту. 1-май. 1-май, 1-май соту. Ал эми аркасында куратор турган да, президент айткандай, пистолети менен, ошондуктан ошондой чечим чыгарды. А экинчи инстанция эч кандай, уже Ташиев кеткенден кийин биринчи инстанцияны колдоп берип атпайбы. Эмне себептен? Значит, ал жерде сот системасында ошонун кишилери отурат да, понимаете? Ошондуктан азыр эми Жогорку Сотту көрөбүз. Ал жака кассацияга бердим. Каерге чейин адамдар отурат, канчалык биздин сот системабыз, вообще судопроизводство системабыз канчалык чириген, кеп ошондо болуп атат да. Ошондо, мисалы, мен бүгүн так айта алам, что биздин судопроизводствобуз экинчи инстанцияга чейин чирип бүткөн деп мен ачык эле айтып атам. Мына, чирип бүткөн. Ошону айтам да, ушул ар бир бийликте иштеп жүргөн аткаруучулар, тиги Бакиев, Атамбаев азыр деле иштеп жүрүшөт, любой бийликтин заказын кылып жүрүшөт. Ошол да. Менимче, ушул аткаруучуларды толук кандуу жоопко тартсак, эртеси күнү кайра бир мыйзамсыз иш жасаган бийлик жетекчиси келсе, уже аткаруучулар ойлонуп калат: а эртең биз жазага тартылып калабыз, кой деп баш тартат да. Себеби деген мындай да: эгер ошол аткаруучулар астынан тартып үстүгүнө чейин бүт баары таза жоопко тартылбаса, коом да ишенбейт реформа болуп атканыначы. Коом да ишенбейт. Ошону айтып атпаймынбы, мүмкүн, сиз өзүңүздүн ишиңиздин мисалыңызда ошону ишке ашырып, до конца барып, может быть, бир прецедент кыласызбы деген ойдо болуп атам. Жок, мен өзүм азыр ошого Жогорку Сотко чейин кетип атпаймынбы, ошого чейин кетип атпаймынбы. Анан жанагы эмени айтып атпаймынбы, башкы прокуратурада менин арызым бир жылдан бери жатат го. Жанагы. Мен муну силерге дагы ачык айтып атам. Жок, Токмок боюнча эмес, Ташиевдин үстүнөн жазганмын, узурпация боюнча. Үч бутак бийликтерди узурпация кылып алды, узурпациянын эмеси менен кылмыш кылганы үчүн, узурпация кылганы үчүн муну жоопко тарткыла деп жазганмын да. Ташиевдин үстүнөн жазгам бир жыл мурун. Ал азыр айтып атат, азыр эле кеткенден кийин чыгып атасың. Жок, бир жыл мурун махровый болуп күчүндө турганда жазганмын аны. Турат ошол Генеральный прокуратурада жатат. Жазгансыз да. Жазганмын, ооба. Ал дагы. Ал дагы аны мага жооп жөнөттү. Анан мен ошондон кийин мен айттым да, бул жөн эле убактымды, нервимди кетирет экен. Мүмкүн, азыр кайра жазыш керек. Жазыш керек. Азыр эми көрөбүз да. Анан кийин анын эмесин, мен ойлойм да, аны кайра жазып бериш ал проблема эмес. Соңку суроо УКМК боюнча. УКМК кызматкери катары ушул УКМК идеалдуу вариантта кандай болуш керек? УКМКны эч кандай реформа кылыш, анын ишин өзгөртө албайсың. Себеби деген бул 1000 жыл деген тарыхы бар. Бул спецслужбанын иши 1000 жыл деген эң бир древний профессиянын бирөөсү. Анын мындай иштөө методдори бүткүл дүйнөдө, независимо бул социалистическийби, капиталистическийби же там диктаторскийби же мындайбы, алардын баардыгынын метод иштери бир эле. Ал жагынан эч кандай реформа кыла албайсың андай. Бул жерде эң идеальный болуш үчүн алар определенный рамкага коюлган мыйзамдын рамкасында иштеш керек, мыйзам талаасында иштеш керек. Ошондо анан идеальный спецслужба болот. Чектеп турат да. Чектеп турат. Себеби деген анын негизги чектегени баягы мыйзам талаасынан чыгып кетпесин. Анан кийин негизги мыйзам коюлган талап алардын үстүнөн бул элди коргошко, мамлекетти коргошко и мамлекетти, элдин өнүгүү өсүшүнө жумшалат ал, понимаете? Бир уч, бир группанын кызыкчылыгы үчүн эмес же болбосо бир коомдун бир четиге иштеген неме болбош керек. Ал мыйзамда антип жазылган эмес, алардын функциясында антип жазылган эмес. Ал жерде жазылып турат, мына, конституциянын эмесинде, что мамлекет. Жалпы и мамлекеттин органдары, вот, жалпы коомдун кызыкчылыгына иштешке тийиш деп турат ал жерде. Вот ошондо жазылып турат, бүт баардыгы закондордо жазылган. Баардыгы өзүнүн максатына, ар бир мекеме, мамлекет, жалпы ар бир мамлекеттин органдары мыйзамда жазылгандай, ошол эменин мыйзам талаасында баардыгы өздөрүнүн функциясын аткарса, ошондо идеальный общество болот. Ошондо бир эле УКМК эмес, жалпы биздин коомубуз, мамлекетибиз идеальный болот ошо. Мыйзамдуу мамлекет. Мыйзамдуу мамлекет дегендин принциптери бекеринен эмес. А биз эмеде, конституциябызда биринчи эмеси деле жазганбыз да. Бул деген, конституция деген бул эмне? Бул элдин, бир мамлекеттин элинин кыялы да. Мындай мамлекет курабыз деп кыялданат, ошону конституцияга жазат. Ошо биринчи беренесинде жазылып турат: значит, демократиялык болуш керек, мыйзамдуулук болуш керек, адилеттүү болуш керек и так деп туруп, бир беш эмеси менен кыялын жазган. Ошондо мамлекетибиз ушундай болуш керек деп. Аны биринчи статьясын эле карасаңар, элдин кыялы, мамлекет кандай болуш керек экени жазылып турат. Бирок мисалы үчүн, Камчыбек Ташиевдин эң биринчи жасап аткан кадамдары, негизи ниеттери туура болчу да: ОПГны жок кылам, паракорчулукту жок кылам, жоопкерчиликти көбөйтөм, жанагындай ошондой ниеттер менен келаткан да, чын айтканда. Бирок кайсыл жактан ошентип буруп кетти да башка нукка жана мыйзамсыз жолго кайсы жактан түшүп кетти? Пендечилик да, пендечилик. Анан бандитти бандиттин методу менен болбойт да, коррупционерди коррупционердин методу менен болбойт да, түшүнүп атасыңбы? Туура. Мыйзам талаасында кылыш керек да. Мен айтып атам, адилеттүүлүк бул мыйзамдуулук менен эле бирдей, экөө бир барабар. Мыйзамдуулук, адилеттүүлүк бул тире мыйзамдуулук. Вот ошондон адилеттүүлүк болот. Ошондуктан идеальный боло турган болсо, ушул жанагы идеальный боло турган болсо, жанагы конституция барбы, бул жерде биринчи беренесинде жазып турат: демократическая. Ооба, мен жатка билем аны. Демократикалык, мыйзамдуулук, светтик. Светтик. Ооба, адилеттүүлүк, социалдык. Социалдык. Мамлекет. Кыргызстан ошондой мамлекет болуп саналат деп жазылган. Вот сен өзүңдүн сурооңо өзүң жооп бердиң. Идеалдуу деген ушундай болуш керек. УКМК дагы демократиялыкка иштеш керек, мыйзамдуулукка иштеш керек, социалдыкка иштеш керек и жанагы сен айткан беш принципке иштеш керек. Ошондой эле медицина ошондой болуш керек, президент ошого иштеш керек, кабмин ошого иштеш керек, министерство обороны ошого иштеш керек, милиция, прокуратура, баардыгы ушул багытта иштеш керек. Ушул багытты эме кылып, ал болсо конституция баардыгы жазылган, кандай кылып ошол кыялданган мамлекетти түзөбүз, и бүт закондордо ошентип жазылган. Ошондуктан идеальное общество, идеалдуу коом бул мыйзамдуу коом. Ошондон адилеттүүлүк болот, социалдык болот, ошондо өнүгүү болот и так далее. Ошондо анан кийин инвестор дагы ишеничтүү келет, себеби бул жерде мыйзам иштейт, договор түздүбү, мобу мыйзам тегинде баардыгы аткарылат. Ооба, сот көз карандысыз болсо аткарат. Прокуратурага жаловаться этсең, ал көз карандысыз, мыйзам чегинде чечип берет. Ошондо анан кийин бүт баардыгы определенный, так болот да. Мыйзам так жазылган да. Ошондуктан мыйзам, любой иш кандай бүтүшүнү мыйзам менен уже билип койсо болот, кандай бүтөт, понимаете? А бул жерде өзүң барып туруп эмне болуп бүтүшүн билбейт да адамдар. Ошонун баардыгы нааразы болуп атканы ошонон да. Мисалы, сотко бүт эле баардыгы нааразы, прокуратура жабыркаганда нааразы, арызданганда нааразы, баардыгы эле нааразы да. Там и эме болгондо нааразы, мындай обвиняемый болгондор дагы нааразы да, күнөөлөнгөн адамдар дагы нааразы, баардыгы нааразы. Себеби бүт баардыгы мыйзам талаасынан чыгып кеткен, адилеттүүлүк жок, любой жагы жок. Туура сөз, сонун сөз. Сизге чоң рахмат. Келечекте сизге ден соолук, Аяш апабызга ден соолук буюрса. Мен ойлойм, кечпи, эртеби кечпи мамлекетибиз, коомубуз ушул мыйзамдуулук Рахмат. мамлекетке теттей болобуз. Менин тилегим эле, каалоорум эле, жанагы биздин конституцияда биринчи беренесинде жазылган кыялыбызга жетели баардыгыбыз. Ооба, камсыздайлык ошону. Камсыздайлы ошону баардыгыбыз биригип, бөлүнбөй, жарылбай, мыйзамдын алкагында, жакшы ниеттерибиз менен. Туура айтасыз. Ошого жетели деп. Бир болсок, бар болобуз. Бир болсок, бар болобуз.